Бир жума мурун президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаров Ысык Көлдө, Чолпон Атада жаңы парк ачылды, укмуштай сонун. Ушул паркта Жапаров катышып, ошондо бир топ сөз сүйлөдү, укмуштай сөз сүйлөдү. Ошол сөз менин оюмда калып, менин оюмда андай мурунтудан бери сакталып жүргөн бир топ ойлор менин оюма келип калды. Ошол оюмду, Садыр Нургожоевдин сөзүн улап, ошону мен бир айтып кетейин деген оюма келди да. Эми мен таң каларлык, эми жаңкы ошо сүйлөп атып, Түп району жөнүндө айтып кетти. Түп район эми ошо бир эле өтүп баратып көрүп, көчөлөр чочкокана, атканадай болуп кетти. А өтүп баратса, сасыгы жыттанат. Ошону токтоп көрүп, райондун акимин, айыл башчыларын чакырып, абдан уят карыптыр. Эми мен ушул жерден таң калам да. Эми бир өтүп бараткан киши ошону замечать этет. Эми ал нормальный иш. Бул эми кыргыз эли үчүн ушунчалык аракет кылып атат, адам ден соолугу, тазалыгы үчүн. Эми өтүп бараткан киши нормальный сразу жыттанат да. Көчө, центральный көчө райондун, ошондон жыттанганда, эми биз деле бир кээде жытты билебиз. Сразу бул жерде эмне, же таштанды, же бир өлүк, малдын өлүгү, ушундайлар болуп калат да. Ошону сезе коюп, сразу токтотуп, анан район акимдерине сөгүш берди, менимче, сөгүш. Эми мен таң калганым, ошол райондун акими, айыл өкмөттөрү. Түп районун мен беш колдой билем, илгертиден бери атактуу, көрүнүктүү, чоң, жетишкен райондордун бири. Ошол райондо эстүү баштуу кишилер көп. Эми мен таң калганым, мына мен ушул жашка жетип таң калганым, ушул ушулар, эми ошол аким, жанакы айылдын жетекчилери ошол жолдон отур. Эми ошолор күнүгө эртеден кечке жок дегенде 10 жолу өтөт ушул жерден, 10 жолу өтөт. Ошону эми сокурбу же мурундарынан таптакыр жел, жыт билинбей калганбы, ушулар ошонун баарын көрүп, билип жүргөн. Эмне үчүн вот такое плевательское отношение? Мен таң калам да. Эмне үчүн президенттин замечаниясын күтүп отуруш керек да? Бул эми адамчылыктын бир жаткан последний точкасы. Эми баарыбыз эле көрүп, билип жүрбөйбүзбү, бул тазалык деген бул ден соолуктун бирден бир точкасы да, абдан четкен. Эми баарыбыз эле көрөбүз, үйдө болсун, айылда болсун, райондо болсун, көчөдө жакшы жыт жыттанып турса, настроение болот, дем алышка легче, өзүң бир башка сезип турасың. Анан ушул баскан жолуңдан, үйдө, көчөдө, райондо ушундай башка жыт сасып турса, настроениең да болбойт. Эми Кудай Таалам жаратканда эмне үчүн мурунду жараткан? Дем алсын. Мурун бүт сезет баарын, эмне жыт болуп, баарын сезет. Эми ошо мурун аркылуу дем алып, бизде организмде эки өпкө. Өпкө деген бул адамдын жашасында өпкөсүз адам жашай албайт. Примерно бир 2-3 мүнөт дем албай көрчү, эмне болосуң? 2-3 эле мүнөт. Эми ушу дем алганда жакшы аба, таза аба болсо, өпкө организмди, бүт организмди кислород менен обеспечить этет, кислород менен обеспечить этет, дем алышка, ден соолукка ушунчалык пайдалуу да. Анан эми ошол, менимче, выговор берип кетиптир, мало. Андай кишилерди вообще жоготуш керек. Мен ушу телевизордон көрүп отуруп таң калдым да, ушундай адамдар болот экен да, плевать отношение. Эми ал акимдин, айыл өкмөт, булардын прямой иши да, бүт баарын караш керек да. Анан дагы айтып кетти жана Тамчы аэропорт. Эми бул аэропорт азыр международный. Эл аралык аэропорт болуп баратат. Ошол аэропорттон эми мына миллиондогон киши келип атат, быйыл миллион, 10 миллионго жетет деп атат. Ошол кишилердин көпчүлүгү ошол аэропорт чыгып, анын көпчүлүгү ушу туалетке кирип чыгат. Эми ошо туалетти президент ошону да байкаптыр. Эми ошол жерге укмуш жасалган. Эми көрбөйсүң, миллион акча деп аны эсептесе, бир 300 миңге акча менен салбайт, 3,5 миллион миң болгонго болгону. Эми ушундай ач көздүк, акмакчылык, садыр. Эми ошону туалетти өтүп баратып, бул настоящий жетекчи, элдин камын ойлогон киши болуп атпайбы, баарыбыз көрүп атабыз. Садыр Нуркожоевдин бул өтө сезимтал, көздүү киши экен. Ошо кетип баратып, түз эле карап отурбай же анча уктабай, тегерегин баран карап отурат. Мына ошол көпчүлүк эл баскан жер, айрыкча иностранный коноктор келген жерде, ошонун баарын. Эми туалет деген бул ар бир үйдүн, ар бир айылдын көркү да, күзгүсү. Анан эми ошону салган акмактар, ошол акмактарга мен айтат, ай, бир национальный, улуттук бир арнабыз деген болуш керек. Эми ошону будалап, төрт темирди кагып койгон, эми ошончо акча алган, эмне деген жүзү карачылык, эмне деген уят сейит деген бүткөн экен да, бет жок экен да. Ойлобойбу, ай, ушуну иностранецтер ушул жерге келип заара кылат, булар көрүп кетет. Ошентип чирип, ошондой условия болбосо, ар бир чыккан ошол жасаган кишини бир сыйра сөгүп кетет го деп. Эми ошону укмуш айтты. Анан эми бул Таласта да болгон экен. Эми бул иш көлдү, көл өмүрүндө көл тазаланып көргөн эмес. Мына бул кишинин көрөгөчтүгү менен көлдү эмне кылып тазалап койду, канча миңде тонналаган мусорлорду алып чыкты. Бул баягы эле элдин камкорунан. Анан жана бир жерин жакшы айтып кетти, бул коррупция боюнча. Коррупцияны оңдой албай атат. Мурун Камчыбек да айтты эле, 2,5 жыл болду, жакшы эле аракет кылып атабыз, бирок муну жоготуш өтө кыйын экен. Булардын тамыры, шайкалар ушунчалык тараптыр, жоготуш кыйын. Эми ошол наказание кылып, төлөтүп, камабай кое беришти. Булар ал акчаны акырын төлөп коюп, басып кетип атат дейт. Алар өзүнүн акчасы эмес, уурдалган акчалар. Азыр баардыгы төлөп коюп, басып кетип атат. Эми ушуну жакшы айтты Камчыбек да, президент дагы. Азыр наказаниясын булардыкын 10 эсе көбөйтөбүз, 10 эсе. Камчыбек айтты, булардын өзү эмес, түп тамырынан бери жа шайкаларын бүт жогот, ансыз боло албайт экен, ансыз боло албайт, жогото албайт экенбиз. Анан эми мен кош, эми кээсе акчасын төлөп коюп басып айтат экен, аты жөнүмдү айта көрбө, мындан уялат. Ал тиги элди тоногондон, миллионду урду, андан уялбайт. Ушул жерде мен кошуп кетет элем президентке, Камчыбекке кошуп кетет элем. Буларды жаңкы наказание туура, ансыз эч. Эми бүт метод баарын жасап көрдү, болбой эле күчөп атпайбы. Ошон үчүн булар азыр жаңы метод алып атат. Мен кошумчалай элем, ушул кишилерди баягы наказание көбөйтүп, баары туура. Экинчи, менин фамилиямды адамды айтпас, наоборот, булардын фамилиясы, сүрөтүн баарын телевизордон көрсөтүш керек. Ар бир автоостановкага, ар бир учреждение булардын сүрөтүн тартып коюш керек, көрсөтүш керек. Адамдан чыккан жырткычтар деп туруп, коррупционерлер, элдин канын соргондор, ушу бүт көрсүн эл булардын жүзүн көрсүн. Адамга окшогон немелер, айбанга окшош. Менимче, адамга окшош, бирок жырткычтан жаман кылып атпайбы. Ошон үчүн эми көрсүн, ар бир остановкалардын сүрөтүн тартып, афишировать этиш керек. Анан эми буларды баягы акча кое берген, буларды обязательно камаш керек. Анан экинчи менин предложить эткеним, эми мен деле республиканын сакалууларын берип, көп жыл депутат болуп жүрдүм, аралашып жүрдүм. Мен 20 жыл помиливание боюнча член болуп жүрдүм. Мен башынан, менин мнением, эми менин мнением, гуманная профессия врач, менин милдетим өмүр бою адамдын ден соолугун, өмүрүн сактоо. Муну мен аткарып келатам. Мен ушундай кишилерге гуманный профессияңды карабайт элем. Мен башынан бери АТУ, бир нече жолу айттым, АТУну кийириш керек. АТУ деген эме, баягы Садыр Нуркожоев айтып кетти, 10 жыл, 10 эсе көбөйтсөк, наказание, оплата көбөйтсөк, мүмкүн, ошондон коркуп азаяр. Мен айтат элем, АТУ десе, мүмкүн, ушундан коркуп коррупция азаят. АТУ эми, мен түшүнгөнүм, жылына көп болсо 10-15 атылат. Андан кыргыз эли азайбайт, азайбайт. Күнүгө көрүп атабыз, автоавариядан канча киши өлүп атат, табигаттын кырсыгынан канча киши өлүп атат, больницадан канча киши өлүп атат, могу коронавирустен канча кишилерди кырып кетти. Анан бир 10-15 киши атылса, андан кыргыз эли азайбайт. Зато АТУ дегенден жана мен Садыр, мүмкүн, АТУ дегенден коркуп коррупция азаят беле. Булар эми, мен как врач катарында айтып атам, калгандары деле түшүнүп атат. Булар төрт буту болгон менен, адамга окшогон менен, булар, мен как врач катарында айтам, булар адам эмес, бул жырткычтын жырткыч. Ой, килейген дени соо немелер чыркыратып, кенедей балдарын зордуктап атышат. Анан могу миллиондогон турмушту көрүп атып, миллионду уурдап жеп атса, кандайчы буларга? Эмне үчүн буларды аяш керек? Эмне үчүн аяш керек? Аябаш керек. Ошон үчүн мен ушу парламентке муну мурун да айттым эле, ушу карап чыкса, АТУну кийириш керек. Башынан эле көпчүлүк элдин тилеги ушу, АТУ керек. Мындан дагы айтам, мүмкүн, коркуп, АТУ дегенден коркуп азайып калатпы деген. Дагы айтам, жылына бир 10-15 киши атылса, андан кенедейди, андан кыргыз эли кемибейт. Зато жырткычтардын саны бир аз аңалат эле. Анан эми могуреки туалет жөнүндө. Туалет бул азыр абдан керек да. Ден соолуктун бирден бир жакшы источниги ушу туалет. Муну баарыбыз эле болобуз. Мына мен 46-жылы Фрунзеге келгиче, мединститутка келгиче, айылда, эми менин турмушумду көп эле айтып жүрөм, кедейчилик, жокчулук, туалет дегенди мен уккан эмесмин, көргөн да эмесмин. Ысык суу, самын, муздак суу да көргөн эмеспиз. Кышында кардын суусун иччүбүз. Ошол айылда кепе жаман сокмо тамда жашашабыз, кичине сарай. Туалетке баргыбыз келсе, тамдын артына чуркап барып, ошол жака сийип, заңдап койчу. Заңдаганда жаныбызда ит турчу, итибиз. Итке тамак бергенди мен көргөн эмесмин. Итке эмес, өзүбүзгө тамак жок. А биз заңдагандан кийин чыккандан кийин итибиз жеп алчу. Иттен калган канча тоогубуз бар, тоок жечү, тоок жечү. Боктон эчтеке калтырчу эмес. Ал тоокту кийин союп, өзүбүз жечүбүз. Бул чындык. Мунун баардыгын мен өз башым менен өткөрүп келгем. Анан эми 46-жылы келгенде общитка жаттык. Анда да мындай эмес, общит чоң зданиялар, эки үч короодо бир эле туалет болчу эле, бир жерде водопровод, бир жерге. Анда деле бул туалеттин ар бир тибин көрбөдүм. Кээде киши киргиз киринен боодон, кээ бир ошол тиги урнага түшпөй, тышына чычкандарды канча. Бунун баары баштан өткөн. Эми азыр, кудайга шүгүр, кудайга шүгүр, азыр заман оңолду, турмуш оңолду, элдин салт санаасы, түшүнүгү оңолду дегендей, жакшы элебиз. Ар бир үйдө туалет бар, ысык суу бар, самыны бар. Эми ушу эсимен калбайт, баягы мен. Кандидат медицина болуп калдым. Тетиги вокзал, Фрунзе вокзал маңдайынан Льва Толстойдон үч комнат үй алып калдым да. Ошол жерде жашап жүргөндө Москвада Качкеев Кадыркул, бул менин тайкем болот деп жүрбөйм, посол биздин, 17 жыл иштебедиби. Айылдан Качкеев Карымшак деген, бул мамакеден улуураак киши эле, ошону чакыртат, келип кет деп. Ал келип, бул баягы шаарга чыгып көрбөгөн киши эмес, биздикине келип конуп калат да. Мен баягы айылда уруш башталган, 14 жыл айылда жүргөндө, уруш убагында бул чистый колхоз иштеген эр аматты, укмуш киши да. Бул киши менен суга сугарчумун, чөп чапчумун чогуу. Анан ошо тайке келип калды. Аны мен тааныганым, ушундай жакшы көрчү элем. 43-жылы огород 40 соток, ошону айдап, ошону себүүгө үрөн, арпанын үрөнү жок. Ошондо тару ар кимден бир чыны, бир бада сурап атып, мен тару айдат. Эми азыр таруну билбей калбадыкпы? Эмне үчүн тару жоголду? Укмуш эле, тарунун бозосу деп укмуш эле. Ошону айдап, айылда эркек жок, муну мен айтып жазып жүрөм. Ушул киши жалгыз, ушуну тайке деп салып барып, ошол 40 сотикке сээп берди. Аны сепкенде таруга кум же топурак аралашып, ага бир опыт, специалист болуш керек да, жөн киши аны чача албайт. Ушуну сээп берди байкуш. Кийин чыкканда ушундай таң калдым, ушул кишинин специалист, бир жерде бир грамм, бир сотик жер ала жок, сплошь укмуш. Мына өзүнүн ишине мастер, мастер, опыт, кара жумушка катыган укмуш киши эле. Ушу келип калды, ушу тайке келип калып, эми бул шаарды көрүп, этаждарды көрүп таң калып атат. Анан биз менен, мен, Сокен, анан мамакенин карындашы Уулкан эже турчу эле. Отуруп, анан зара кылгысы келет. Анан эже экөө жакшы тааныш, сураптыр да, уборный кайда, ме чыгарып көрсөтүп койду. Эже туалетке кирип коет ме деп түшүндүрбөйт. Кирип, бир топтон чыккан менен, мен кызматтан келсем, көлкө күлүп атат, терезе эшиктин баары ачык. Тиги тайке кирип койсо, урнага отурбайт, унитаз жанына жерге отуруп чычып коюптур. Анан сасып деп болгондон, тиги эже эми суусун агызбай калганбы, эмне деп ачса, жерге заңдаптыр. Анан тиги: «Ой, абы, бул эмне кылганың, буга отурбайсыңбы?» — десе, «Ойлонайын, бу аппак тарелкага кантип отурам?» — дептир да. Анан келгенде мен айтып, анан тайкеге кирип: «Ой, тайке, ой, бияка эмне отурган жоксуң? Айылда баягы көчөгө, там түбүнө отуруп көнгөн да». «Ой, Мамбет, ушул аппак тарелкага ушуну кантип булгайм?» — дейт. «Абдан таза, жылтыраган, ушуну кантип булгайм?» — дейт. «Ошону булгабайын деп, анан бул жер баары бир деп жерге отурдум эле». Анан отуруп алып, мен түшүндүрдүм: «Ай, тайке, Москвага баратасың, ал жакта андан башка момундай отур, момунусу бас, суусун агып жууп кетет», — деп түшүндүрдүм. Эки үч сыйра түшүндүрдүм. Анан кечинде жана мен байбичем Сокен өтө таза киши да, таза оокатка укмуш. Айылдан келгендер деле ал кирин чыгарайын дебейт, эми битин жоготоюн дейт. Кечинде дамбал көйнөк алып, сууга, ваннага түшүрүп, дамбал көйнөгүн үтүктөп, мен дамбал көйнөгүн бердим. Анан 2 күндөн кийин, анан мен поездга салып жибердим тайкени Москвага. Качкеев телеграмма берип жибердим деп. Мына эми ал байкуш түшүнбөй, түшүнбөйсүң да. Айтып: «Ай, ай, өкмөтүңөн айланайын, өкмөтүңөн айланайын, бул жерге ал турмушка жеткен турбайбызбы», — деп эле ушуну эле айтат. Муну керек этаждан бери чыгып көргөн эмес. Могу шаар, этаждарды көрүп таң калып байкуш киши. Мына туалет. Анан да бир жолу эсимен калбайт. Таласка бул бир 40-50 жыл өтүп кетти. Менин балам Кутманбеков деген бала таластык, чакырып калды. Эми конокко эле чакырды. Мен жоктур болуп калдым беле. Абдылдаев Жакып деген, анан Ибраимов Канат азыр мени менен иштейт. Ушул экөө тең барды. Кошо бардык. Деди Киров район, Кыргызстан айылыбы, ошол жак. Жок, ошол ары жак. Мунун эне атасы жок, бир туугандарын алып барды. Эми айылда баягы бирдей эле айылдакыдай барсак, бир инилериникин алып барды. Кыргызча үй бар экен. А мен де жанагы карымшактайкидей туалетке чыккым. Эми айылда чыксаң эле, туалет көрүнүп турат. Огороддун бир бурчунда туалети бар. Чыгып барайын десем, бир үч казык. Белине чейин баягы кара кагаз тытылган, ошону ороп коюптур. Ачык. Туалет ошол экен, бардым да. Барсам, ичинде эки тактайдын кыртышы. Ошо экөөнү салып коюптур. Алды жарымына бок. Эки тактай солкулдап турат. Ага бир оорураак киши же кайчы басып алса, тиги богуна белге чейин өзү чумугудай. Анан аны көрүп, зар алып чыктым. Ошол инисин көрдүм, 2 бойго жеткен баласы бар экен. Мен биринчи тааныбайм да. Экөөнү чыгайын бери. Эки күрөк алып келчи дедим. Эки күрөк алып келди. Барып ошо туалеттин ар жагын көрсөтүп, эки бала. Өлчөдүм. 1,5, 1,5. Казгыла. 1,5, 2 метр бийиктиги болсун. Унчукпай эле казып, эмне экенин билбейт. Казгыла, анан айтам дейт. Бери жака кыста берет коюп отуруп алдым. Жер жумшак да. Эки здоровый бат эле казды. Казгандан кийин жаман туалеттин жыгачын, кагазын алып ыргытып туруп, эми бул топуракты эски туалет ыргытып көмгүлө. Тигинин топурагын баарын көмдүрдүм. Анан тиги жанагы Кутмайбек иниси чыкты, эми төрт маму алып кел дедим. Бактан келсең, бирөөнү алып, 2 метрден 4 метр. А дегени булар түшүнгөн жок эмне. Мен жөн өзүм эле билген. 4 метр. Алып келди. Кара кагаз жок. Муну таап кел дедим. Таап келди. Тегерети жанакы бактын бутактарын баарын алды. Аны кесип, мык да жок. Ошону тегерети кармап, жип менен байлаштырдым. Үстүн дагы ошо кара кагаз менен. Эшигин да жасадым. Бүтүп салып, анан алдына баягы бактан эски тактай барын жасап, анан могу унитаздай кылып тешигин коюп, эки жагына эки чоң килейген таш алдырып келип, эки жагына коюп. Ошону отуруп, бутана мына булганбасын. Ошондо анан түшүнүштү. Туалет экен. Эми мына. Унчугушкан жок. Уят болуп калдык дедимиш болду. Унчуккан жок. Кечинде жакшылап коноктошту, козусун сойду. Кызыгы, эртең менен эрте турбасак, башкармасы менен сельсовет чаап келди. Чаап келип, алар угуптур. Фрунзеден Мамакеев келип, туалет салдырып кетти. Ой, экөө тең жалынып атат. Мамбет Мамакеевич, айланайын. Бул эмес, баарыбызды уят кылып кеттиң. Шерменде болдук. Бүгүндөн тартып бүт элдин баарын чогултуп, бүт айылга ушу туалет салдырмай болдук деп мага рахмат айтышты. Анан кийин угуп жүрдүм, Мамакеевдин туалети деп аты болуп калды. Ошон эми ошону бир заматта бүт. Эми ошону жа үйдүн ээси, балдар, бирөө ойлоп койбойт. Ойлоп койбойт. Эми анда көнгөнбүз да. Эми бизде камара бастык, кандай турмуш көнгөнбүз да. Анан эми мен ар дайым айтып жүрбөймүнбү? Адамдын колунан келбеген эчтеке жок, кааласа деп. Эми көпчүлүгү түшүнбөйт. Анан баягы эсимен калбайт, Манастын 1000 жылдыгында. Ошондо мен башынан аягына чейин Таласты өткөзбөдүбү. Аскар Акаевич президент. Иностранный, чет мамлекет, ушунчалык көп киши келди. Таласка 100дөн ашык боз үй, укмуш. Эми ошо келген КФС менен сүйлөштүм. Мен баягы врач катарында аралашып жүрдүм. Бирок айтты: өмүр бою жерге отуруп сийип чычып көргөн эмеспи деди. Отура албайт экен. Ошол Талаага беш алты жерге срочно казып, табуретка коюп, унитаз коюп, тегерете шиферден калап туруп, анан ошолорго туалет жасаган эсимен калбайт, эсимен калбайт. Мына алар вообще жерге отуруп көрбөптүр. Анан эми биздики ушул жагын көп байкабайбыз. Эми азыр, кудайга шүгүр, азыр эми суу самын, ар бир үйдө унитаз бар. Азыр кудай тобо деп жаканы кармаш керек. Ошентсе дагы мен таң калганым, эми ар бир жетекчи, эстүү башчы, жаман жакшы көргөн кишилер, эми ушу айыл үй бүлө болсун, айыл өрөөндө ушулар кичине, ой, билбегени болсо айтып турса, ай, уят го, таза болобуз. Ошолор айтса, аткарып турат да. Я ким деген айыл өкмөт, булардын прямой обязанности ушуну карашка. Эми билбейм, ушул мен деле вообще алар эмес, бул өзүмдүн хирургдарымда мен айдатма кишини желме менен жаман көрөм. Айдатма деген болот ушундай, отурат да бир жерде зыңкыйып отурат. Анын жетекчиси, заведующий: «Эй, тур, бас, ооруну кара, бас, перевез операционный». Айдатма деген ушул. Эми айылда деле ушул көнгөн, бизде ушундай кишилер болот, айдатма, бирдемени айтмайынча өзүнүн түшүнсө да унчукпай туруп алат да. Ушул жаман. Оңолом деген киши, ар бир киши эми өзүнчө акыл эси бар киши, өзүнө жардамы жакшы эле болбойбу. Эми мен байкап жүрбөймүнбү, могуреки президент Садыр Нуркожоевич, премьер министр Акылбек Жапаров, Камчыбек Ташиев. Эми Камчыбекти тет экөөбүз депутат болгондон бери тааныйм. Камчыбек мен үчүн сый урмат, бул баланы мен жакшы көрөм. Ошо депутат болгондон тартып мен муну герой деп эсептейм. Кудай жалгап туура берди. Эми өткөн жолу интервью берди, укмуштай ачык айтты, ачык айтты: 2,5 жыл канча аракет кылдык деп. Эми аны баарыбыз эле көрүп аттык, канча кузгундарды куздурду, государство канча байда, канча миллиард кузгундарды кээриди. Эми ачыгын айтты: 2,5 жылда жылдыра албадык, ордунан жылган жок, кайта аракет кылдык. Көрсө, бул коррупция дегениң баляк, булардын тамыры ушунчалык тереңдеп жайылып кеткен экен, буларды жоготуш кыйын экен. Эми жаңы метод. Эми азыр ушул жеке тигини жалгыз камабай, анын үй мүлкүн бүт, срогун, акчасын баарын көбөйтүп, анан жанакы шайкаларын, тамырларын ушу түбүнө чейин жоготолу деп атабыз. Мына мындай жарады. Болбосо главный бир кишини камады, анын шайкасы канча отурат былгытып коюп. Муну мен өз башыман өткөзбөдүмбү? Мен эми бул 70 жыл менин милдетим адамдын өмүрүн, ден соолугун сактоо эле. Мен ойлочумун, менде мындай көрүнүктүү душман деле жок го, кишиге жаманчылык кылган жокмун деп. Өткөн жылы Акаев келбеди. Акаев келди, мен ооруп аттым, муну бир нече жолу айттым. Телевизордон келе калбады журналисттер. Акаев жөнүндө биринчи интервью сизден алалы. Анан мен макул. Эми мен өз, эми ал мурунтан эле оюм ошол, элдин баарынын ою ошондой, эч ачык айтчу эмесмин. Мен ошондо эми тигилер сурап атпайбы: сиз көп жылдан бери депутат болуп аралашып жүрөсүз. 15 жыл Акаев башкарыптыр, 15 жыл тигилер башкарыптыр, сиздин бааңыз боюнча кандай деп. Мен башынан мен обвинять временное правительство, ушуларды обвинять эттим. Булар борьба за власть, айттым. Булардын жарымы президент болду, жарымы премьер министр болду. Аягы эмне менен бүттү? 15 жылдан мындай сравнить этип көрсөк, мен оозум бош, ачык айтып жибердим, Акаевдин денесинен чыккан отходко да тең келбей калды. Ушуну айттым. Тиги журналист суроосуна андан кийин бир жумадан кийин эмне болду? Ошолордун шайкалары отурган. Бул абышканы биз минтип жайлап көрөлү деп, бир сөөдүргөн независимый журналист дейт, менин неберемден кичүү бир неме экен, ушуну таап алып, менин артыман айда, жаманатты кылабыз деп, капкайдагы бир куураган больницанын багын таап, бир шыбалбаган үйдү таап алып, мен жашаган үй, ошонун баарын. Ал менин неберемден кичүү бала экен. Бул жашың, заслугың карабайт, мындай врожденный нахалдар болот экен. Эми ошону жат, ал бала деле күнөө жок, аны жаңкы временный правительственный шайкалары жасады. Азыр акча десе, мен ар дайым айтып жүрбөймүнбү, акча десе, кээ бир киши денесинде болгон тешиктин баарын сатып калды, баарын сатып калды. Эми мен таң калганым, ушундай сүйлөп аткан кишинин өзлөрүнө да ишенген шайкалары болот экен. Эми ошо журналга кээ бир өзүнө окшогондор ишенди. Эми ал ан мени 95 элеман бир тиги болот, жок, мен андайды көргөм, андайга мен уже кыпып койбойм. Себеби мен ар дайым айтпайм, менин задний проходум чистый, коркпойм деп. Анан ама могуреки берки премьер министр Акылбек Жапаров, бул жигитти мен тээ студенческий, эми бул укмуш, укмуш. Мунун башын мен компьютер менен сравнить этем да. Мунун башы компьютер. Муну көрдүңөрбү? Эми бүт президенттер менен иштеп келатат. Бул өтө акылдуу, умный бала, сөз тапканды билет, ар бир кишиге мамиле сүйлөшкөндү билет. Ошон үчүн ишти ушунчалык билет, ушунчалык тың бала да, тың бала. Эми Ташиев тың. Мен ушул Акылбек Камчыеке телевизордон көрүп ыраазы болгонум. Эми бир команда болуш керек, президент, анын командасы болуш керек. Ушул экөө сүйлөгөн сайын президентти премьер кылып, урматтуу, глубоко уважаемый, ардактуу президентибиз, ошол кишинин айтканы менен, ошол кишинин контролу менен, ошол киши личный өзүнүн контроль, ушундай сонун айтат. Экөө тең ушундай честный, жакшы жардамчы президентке болуп атканын мен сүйлөгөнүнө карата баа берип атам да. Ошон үчүн эми баарыбыздын эле тилегибиз, оюбуз жакшылык да. Оңолсок экен, эмнелерди көрбөдүк, оңолсок экен, элдин ынтымагы болсо экен, ден соолугу болсо экен, көрө албастык, ичтарлык жоголсо экен, эл бузган, журт бузган ушакчылар жоголсо экен. Мен ар дайым эле внутренний тантыган врагтар азайса экен, ушул тилек. Агер ушул үчөө ушундай, бул үчөө ушунчалык күн түн дебей иштеп атат. Эми бул үчөөнү эми жаныма калбай калабы, жаныма. Бул үчөө тең кыргыз эли үчүн иштеп атат, кыргыз эли үчүн күн түн дебей биздин ден соолугубузду ойлоп атат, биздин ынтымагыбызды ойлоп атат. Ушулардын курсагы тойсо экен, ушуларды дүйнөдө бир көрүнүктүү Кыргызстан деген атка кондурсак деген ойлор болуп калды. Мен беш колумда ишенем. Булар аман турса, передовой республика булар жеткизет. Единственный мен баягы Улукман аке катарында тилегим ушулардын ден соолугу, ушулар көз тийбесе экен, аман болсо экен деген ой.